Урматтуу мекендештер, урматтуу Ош шаарынын тургундары, бүгүн 30 июл президентибиздин жарлыгы менен улуттук аза күтүү күнү деп жарыяланды. Орун айынан арабыздан кеткен мекендештерибизди эскерип, кабыргабыз кайышып турат. Пандемия башталгандан бери өлкөдө инфекция жугузуп алгандардын саны өсүп, бул илдет менен бүгүнкү күндө да күрөшүп жатабыз. Тилекке каршы жүздөгөн мекендештерибизден айрылдык. Шаарыбызда да ондогон тургундарыбыз акка моюн сунуп, анын арасында күнү-түнү элдин саламаттыгы үчүн өмүрүн тобокелдикке салган дарыгерлер, укук коргоо кызматкерлери, коомдук ишмерлер, мугалимдер, эже карындаштарыбыз бар. Кызмат учурунда каза болгон мекендештерибиздин күнү-түнү эл үчүн кылган эмгектерин эч качан унутпайбыз. Жакын адамдан айрылган канчалык оор экенин жоон терибиз менен сезип турабыз. Бул илдеттин айынан дүйнө жүзүндө да миңдеген адамдар каза тапты. Ал жалпы адамзатка келген чоң сыноо болду. Демек, сыноону баарыбыз биргеликте жеңишибиз керек. Дарыгерлер койгон талаптарды аткарып, санитардык нормаларды сактап, биримдик менен бул илдеттен арылалы. Каза болгон мекендештерибиздин жаткан жери жайлуу болсун. Жараткан өз мээримине алып, бейиштен орун берсин. Алардын үй бүлөсүнө, жакындарына, досторуна, кесиптештерине Кудайым ден соолук берип, үйүңүздөрдө мындан ары дайым жакшылыктар болсун. Жакындарын жоготкондорду сабырдуулукка чакырабыз. Ар бир кыйынчылыктын артында сөзсүз жакшылыктар келерине ишенели. Эртең мусулмандардын ыйык Курбан айт майрамы. Бул улуу күндөрдө көзү өткөндөрдүн элесине арнап, Куран окуп, бата кылалы. Өлкөбүздө тынчтык болуп, элибизде ынтымак, жерибизде токчулук болсун. Эч кимиңиздер, орубаңыздар.